Президент Садыр Жапаров бүгүн 2 ноябрда маданият кызматкерлерин кесиптик майрамы менен куттуктады. Мамлекет башчысынын куттуктоосу төмөндө. Урматтуу маданият жана искусство ишмерлери, сиздерди кесиптик майрамыңыздар, маданият кызматкерлеринин күнү менен чын дилимден куттуктайм. Ааламдашуу араны жүрүп, дүйнө өзгөрүп жатканда биз дагы аны менен бирге өзгөрүүдөбүз. Бирок кандай гана өткөөл мезгилдер болбосун, маданий баалуулуктарыбыз биздин жашообуздун эң маанилүү аспектилеринин бири болуп келген жана болуп кала берет. Себеби кыргыз маданиятынын тамыры терең, тарыхы кенен, уңгусу бекем. Бул бабалар мурасы азырда ополтоодой кубаттуу жүк көтөрүп коомубузду өнүктүрүүнүн факторлорунун бири, жаш муундарды тарбиялоонун негизи болуп саналат. Улуттук маданиятыбызды унутта калтырбай, аны андан ары да өнүктүрүп, заман агымына жараша улам жаңы-жаңы ачылыштарды жасап келе жаткан искусствонун бардык тармактарын: музыкалык искусство, аспаптык аткаруучулук, вокалдык искусство, театр искусствосу, балет, көркөм сүрөт искусствосу жана кол өнөрчүлүк жана башка маданият чөйрөсүндөгү кызматкерлерге ыраазычылык билдиргим келет. Себеби эли журтубузду эзелтен бери келаткан кыргыз элинин салттуу бай мурасы менен сугарып, мекендештерибизден дүйнөлүк жаңылууга умтулуусун. Ата мекенине, кылымдарды карыткан улуу элине, баа жеткис мурас улуу Манас эпосуна болгон сый урматын арттырган дал ушул маданият жана искусство кызматкерлери экени эч талашсыз. Кыргыз эли искусствонун 5 саласы: музыка, сүрөт, скульптура, театр, кино, көркөм бий, адабият тармагынан дүйнөгө небир чыгаандарды берди. Муну ошондой жалпы элдин жарпын жазып келген кыргыз маданият тармагынын дүү шааларынын жолун улап, искусствонун ар кандай багыты боюнча эл аралык фестивалдарга, сынактарга катышып, ийгиликтерди жаратып, ата мекенибизди бүткүл ааламга даңазалап келаткан уул кыздарыбыз бар экендиги кубандырат. Ошон менен бирге Кыргыз Республикасынын улуттук наркты сактоо жана өнүктүрүү жөнүндө улуттук программанын алкагында руханий мурасты сактоого салым кошуп, инсандын руханий адеп акылактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндө концепциясын ишке ашырууга салым кошуп келе жатасыздар. Албетте, мамлекет мындай атуулдарын ар тараптан колдоп алат. Бүгүнкү күндө мамлекет тарабынан Кыргызстанда искусствону жана маданиятты сактап, андан ары өнүктүрүүгө зор салым кошуп келе жаткан бул тармактын кызматкерлеринин эмгек маянасы 100% чейин көтөрүлүп, өзгөчө көңүл бурулууда. Кадырлуу өнөрпоздор, кымбаттуу маданият кызматкерлери, дагы бир жолу майрамыңыздар менен куттуктайм. Сиздер ар күнү, ар бир көз ирмемде элдин жакшылыгын, кайгы кубанычын бөлүшүп, жан дүйнөсүнө майрам тартуулап келесиздер. Мындан ардагы сиңирген эмгегиңиздердин акыбети кайтсын деп тилек кылам. Сиздерге чыгармачылык бийиктиктерди, түгөнбөс эргүү каалайм. Үй бүлөңүздөр менен бакубат өмүр сүрүңүздөр.